Кыргыздын жакшы көргөн ичимдиги бул кымыз. Арак адамды өлтүрөт, кымыз бул ден соолукка аябай пайда. Ошол экөөнү бир бөлө тургандай, диагноз кылып бере тургандай сиздерде мүмкүнчүлүктөр барбы техникалык? Текшергенде бул кымыз, бул арак деп. Жок. Жооп бере берейинби? Урматтуу Нуржигит Кадырбекович, андай мүмкүнчүлүк бизде жок, анткени бизде бул освидетельствование биз өткөзбөйбүз, доктур өткөзөт. Бизде эми ДНДга алып барып, ошол жактан методом Рапопорт өткөзөт. Аяктан деген эки эле диагноз чыгат: же СО, же алкогольное опьянение деп, же мас, же СО деп эле. Башка мынча грамм ичкен, анан бул деген коньяк ичкен, арак ичкен же кымыз ичкен деп чыкпайт. Ошого абдан таң калам да. Албетте, эми бир жагы кымызга фора беришиңерди деле каалабайт элем, анткени коррупция деген бар. Эртең бүрсү күнү керек болгон учурда аракты деле кымыз деп туруп, анан бошотуп ийиши мүмкүн.